Кеч жарык урматтуу көрөрман, эфирде күн өзөк программасы менен Шайырбек Эркин, саламатсызбы? Кыргызстанда аз күндөн кийин, тактап айтканда сентябрь айынын башында 3-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюну башталганы турат. Коомчулукта азыр бул иш-чара боюнча оң терс пикирлер айтылып жатканы учур, терс пикирди кармангандар негизинен ага миллиондогон сомдор сарпталып жатканына кабатыр. Биз азыр Ысык Көлдө быйыл 3-жыл өткөн жаткан ушул дүйнөлүк иш-чарага байланышкан маселени бетме-бет талкууласакпы деп турабыз. Талкууга биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов жана талдоочу айыл чарба боюнча адис Манас Саматов катышмакчы. Саламатсыздарбы, кош келиңиздер. Саламатсыз. Кубатбек мырза, көчмөндөр оюнуна даярдыктар соңуна чыгып калса керек. Быйылкы өзгөчөлүгү эмнеде? Мурдагылардан эмнеси менен айырмаланат бул жолу? Эми өзгөчөлүктөр көп. Биринчиден алып айтсак, биз мына өзүңүз жаңы эле айтып өткөн каражат маселеси боюнча бир топ үнөмдүү анан кээ бир маселелерди ошол каражатты аз жумшоо менен чечүү маселесин биринчи максаттарын белгилеп карап атабыз. Экинчиси, мурунку караганда иш чаранын көлөмүнүн көптүгү. Мурунку оюндарда, спорт оюндарын айтсак, экинчи дүйнөлүк оюнда 23 спорт оюнунун түрлөрү боюнча мелдешүү уюшулган болсо, бул жолкуда 37 түрү боюнча мелдешүү уюшулат. Андан сырткары 2 оюндун түрү боюнча дүйнөлүк чемпионат болот. Бул тогуз корбол, экинчиси кыргыздын алыш күрөшү боюнча дүйнөлүк чемпионат өтөт ошол оюндардын алкагында. Буга кеткен бюджеттин салмагы ошол былтыркы деңгээлде болуп жатат. Же болбосо оюндун түрү көп, объему чоң, бирок баягы биз ошол каражат менен ошону өткөрүүгө мүмкүнчүлүк таап атабыз. Андан сырткары ачылыш жабылыш аземдерин мына билесиздер, быйылкы биздин уюштурулуп аткан өтө турган оюнубуздун ачылыш аземине бүгүнкү күндө 2 жума мурун эле, ачылышынан мурун билеттер сатылып бүткөрүлдү. Азыр элдин баары билет издеп таппай жүргөндөр болуп атат. Бул дагы ошол деңгээлинин жогорку деңгээлге чыгып бара жатканын кабарлайт деп айтсак болот да. Анан мурунку оюнда ачылыш аземдеринде сахнанын оформлениеси, ушул сыяктуу маселелерди былтыркы караганда быйыл дагы өзгөчөлүгү бар. Үчүнчү өзгөчөлүгү, ачылыш аземи жөн эле ар түрдүү мындай жакшы бир картиналарды коюп оюндарды көрсөттү эмес. Бул мындай бир сценарийдин алкагында бир мындай спектакль сыяктуу болуп жатат да. Муну эми аны көргөндөр баа берип айтышат болуш керек. Кечирсиз, быйыл бир канча өлкөнүн президенттери да катышат деген маалымат тарады. Ушул боюнча так маалымат барбы азыр? Бүгүнкү билесиздер, эми бул ошол күндөрү бизде 2 өлкө башчысынын бири Туркиянын президенти Эрдоган мырзанын, экинчиси Венгриянын президентинин расмий сапары башталат. Ага чейин Алтай иштердин конференциясы болуп атат. Ошонун алкагында түрк элдеринин башчыларынын саммити өтөт. Ошол биздин Чулпанда. Ошону менен катар эле мына ошол биздин 3-чү дүйнөлүк оюндардагы бирин аралашып өтүп атат. Ошого келген биздин түрк элдеринин башчыларынын баардык дээрлик баардыгы эле бүгүнкү күндө ошол ачылыш аземине катышуу боюнча макулдуктарын берип атышат. Андан сырткары дагы башка сырттан келе турган диний кызматкерлери бар. Биздин ошол түрк элдеринин имамдары келе турган болуп атат. Андан башка дагы ушундай баягы коомдук ишмерлер жогорку деңгээлдеги дүйнөлүк атак даңкы бар. Анан жанагы биз мына 26-сынан 31-ине чейин Алтай иштердин конференциясы өтөт Кыргызстанда, Бишкекте. Ошол Алтай иштердин конференциясына келип катышкан 70-тен ашык ата мекендин жана чет элдик мына окумуштуулар катышат. Алар дагы ошол ачылыш аземдерине катышат. Бул андан кийин мына эртеси күнү Кырчында дагы оюн зооктор болот. Кырчында 4 күн бою ошол жерде ар түрдүү ошол конкурстар, башка ушул сыяктуу бир иш чаралар менен күнүнө бир 100 жакын иш чаралар өткөрүлүп турат. Рахмат, сөзүңүз ордуңузда. Манас мырза, кийинки сөздү сизге узатсак, мына сиз эл аралап жүрөсүз, социалдык тармактарда активдүүсүз дегендей, ошол коомчулукта азыр ар кандай пикирлер айтылып жатат. Ушул көчмөндөр оюнуна ушунча миллиондогон сомдорду каражат сарптап өткөрүүнүн кереги барбы, жокпу деген суроо азыр коомчулуктун талкуусунда турат да. Сиздин оюңузча ушундай иш чаранын өткөрүүнүн кереги барбы? Мен буга так кесе жооп берейин. Биздин ата салтыбызбы бар. Конок күтмөй, даярдамай, айын түйшүгүн көтөрмөй. Ошондуктан бул керек эмес деген сөздү мен дароо эле четке кагайын. Ал эми ага кандай даярданып, кандай татыктуу өткөрүп, ага кеткен чыгымдарды кантип пайдаланыш жолдору, бул башка маселе. Менимче, биз мына боштондук жылдарында
Ушундай чоң мааракелерди өткөрүүнү бир топ тажрыйба арттырдык. Манастын 1000 жылдыгынан баштап. Бир гана пикирди айткым келет. Балким өкмөт тараптан белгилүү бир жүктү жеке демилгечилердин мойнуна артып, ошо керектүү тендер аркылуу же кандайдыр өзүнүн кирпигине кир жугузбай турган кылып коррупциялык схемаларды мүмкүн болушунча жокко чыгарып туруп, иш тутуп, ушул багытта иш алып барса, балким максатка ылайык болор эле. Демек, ошончо миллиондогон сомдор сарптап, ушундай тойлорду өткөрө берүүгө сиз каршы эмессиз? Албетте да. Өзүңүз айтмакчы, жөнөкөй эле тойду алып көрсөк бүгүн, тойдун артында өзүнүн арифметикасы бар. Мындайча айтканда, проект өзүнчө. Той Кудайдын казынасы дегендей, мындай мааракелер биз жалаң эле акча менен өлчөбөшүбүз керек күндөлүк турмушубузду. Биздин жаш мамлекетти дүйнөгө таанытуу милдети дагы аябай чоң роль ойнойт. Акылатбек мырза, мына каражат демекчи, быйылкы бюджет көчмөндөр оюнунун 458 миллион сомду чапчаганы тууралуу айтылган эле да буга чейин. Ушул акчанын баары мамлекеттик казынадан кетип атабы? 303 миллион акчаны сомду биз мамлекеттик бюджеттен пландалып каралган. Бирок жанагы өткөрүлүп аткан иш-чаралардын баардыгы бул жерде жанагы тендер аркылуу болгондуктан тендерден экономия болот. Мамлекеттен кетчү акчанын каражаты мен кээде бир 270 миллиондун тегерегиндеги акчаны эсептеп турам да. Себеби дегенде жана спорт оюндарынын түрлөрүнө, маданий иш-чаралардын баардыгына тендер болгондон кийин анын экономиясы сөзсүз түрдө чыгыш керек да. Бул бир, экинчиси 155 миллион сом акча жанагы ошо спонсорлордун, мына Мамат мырза айтып аткандай, ошолордун жардамы менен өткөрүлүп атат. Демөөчүлөрдөн. Демөөчүлөрдөн. Өзүбүздүн ишкерлерден. Ооба, өзүбүздүн ишкерлери бар, сырттан бар. Мисалы үчүн мына алып айтсак, Газпромдун чоң демөөрчүсү Газпром Кумтөр болду. Кумтөр компаниясы, андан кийин башка чет элдик дагы компаниялар бар. Алардын бирин айтсак, мына биздин түрк боордоштордун түрк каттам линиялары авиакомпаниясы 300 миң долларга бекер биздин ошол келип оюн катыша турган кээ бир мамлекеттерден келчү спорт оюнуна катышчуларды, маданий иш-чараларга катышчу ошол келип катышчуларды ошол бекер билет менен камсыз кылып алып келип жана алып кетүү боюнча жардамдар берип атышат. Андан сырткары түрк элдеринин ортосунда этно конфедерация бар. Этнический ошол немелер боюнча, иш чаралар боюнча алар дагы өзүнүн чоң жардамдарын берип атышат. Иши кылса, мына биз баардык эле акчаны ошол же болбосо каражатты мамлекеттин мойнуна салып койбостон ошол биздин кечиресиз, бул ишкерлердин акча топтоо кандай, мажбурлоо жолу менен жүрүп атабы же? Мажбурлоо жолу жок. Бул боюнча абдан көп талкуу болду. Дагы бир сыйр айтып коеюн, бизде атайын секретариат иштейт да. Секретариаттын өзүнүн иш планы бар. Иш планында ошол демөөрчүлөрдүнгө кандай бул жерден жөн эле акчасын берип коюп туруп, анан спонсор болуп отуруп калыш эмес, ошол жерде аларга дагы пайда, кандай пайда түшүшү мүмкүн деген маселе. Эң туура маселе айтылды, мына биз акча менен эсептешибиз керек дегенчи. Демөөрчүгө атайын рекламанын щиттери берилет, атайын ошол оюндун алкагында кимдер демөөрчү болгонун көрсөтүп, аларга өзүнүн жанагы компаниясын же болбосо иш чарасын мындай реклама кылып, бул жагынан андачылат турган. И толгон токой дагы баягы биздин оюндун алкагында берилүүчү аларга шарттар бар да. Макул болгон киши менен же болбосо компания менен атайын келишим түзүлүп, секретариат ошонун негизинде ошол спонсорлук көрсөтүштү. Бир да компанияны, бир да ишкерди, бир да бир кандайдыр бир демөөрчүнү зордуктоо жолу менен эч кандай маселе чечилген жок, андайга эч кимге барууга жол берилген жок. Кечиресиз, буга чейин ошо экономика министрлигинин көчмөндөр оюндарына көмөктөшүүгө ишкерлер чөйрөсүн чакырган каты интернетке чыгып аябай кызуу талкууга түшкөн да, муну көпчүлүк баягы тилемчилик же мажбурлоо сыяктуу катары кабыл алган. Манас мырза, кечирип коесуз, тактап коеюн. Чакыруу маселеси мындай болду да. Секретариат мисалы үчүн тармак тармак боюнча ошол министрликтердин жардамы менен чакырып туруп отуруп өзүнүн иш чарасын презентация кылып берди. Презентация кылып берди, ошол жерде жанагы даже социалдык тармактарга чыгып кеткен ошол кагаздарды көрсөңөр деле, ал жерде бирөөнү бирөө мажбурлап сөзсүз келип муну көрөсүң же болбосо мындай деген маселе коюлган жок да. Муну биз катуу мындай карап отурдук. Ал жерде тек ошол чогулткан максат эле ар бирине бирден презентация кылып отурбастан чогултуп чогултуп туруп бир 10-15-20 мүмкүн баягы ишкерлерди чогултуп ошо презентациясын өткөрүштү. Ошого гана чогулушкан алар. Буга чейинки оюндарда мажбурлоо болгонбу ушундай бийлик тараптан? Ал жөнүндө кабарым жок. Мен катышкан жокмун уюштуруу комитетине, ошон үчүн мен билбейм. Рахмат. Манас мырза, мына ошол эле учурда бизнес эч качан өз каалоосу менен акча бербейт деген сөз бар да коомчулукта. Сиз да бизнесте жүрөсүз, ошол бул ишкердике бир буттоосу эмеспи ушул ишкерлерден
акчачы болтуу. Менимче маселени суроодо бир аз башкача коюш керек. Мен көзүм менен көрүп келген окуяны айтып берейин. Эки жолу барып келдим мен. Жөн эле өзүмдүн конокторум менен. Көчмөндөр оюна барып. Көчмөндөр оюну боло турган жерге Кырчынга барып келдим. Биринчи өзгөчө белгилей кете турган жер быйылкы ошо бир тараптан кирип экинчи жактан чыгып кете турган кылып туруп аябай идеальный деп айтса болот. Жол жүрүү эрежелерин жаңы кабыл алышыптыр. Муну өзгөчө белгилей кетиш керек, баардыгына билиш керек. Экинчиден мен катардагы карапайым элдер менен урушашып ошо боз үйлөргө кирип чай ичип сүйлөшүп көрдүм. Баары тең балыкчыдагы мейманкалардан баштап бүт кишилер коноктор келет деп тапкан туткандын белендеп боз үйүн ырастап күтүп отурушат. Биз жалаңай терс нерсени издебестен ошол мааракке биздин элге алып келе турган киреши жагында ойлонушубуз керек. Анткени бул туризмдин бир элементи. Болгондо дагы мына түрк элдеринин жетекчилеринин саммити эки өлкөнүн башчыларынын расмий келиши көптөгөн мааракелер, алтайлыктардын мааракеси бул өтө татаал маселе. Бул жерде менимче ушундай чоң мааракелердин менеджментин мындан ары кантип белгилүү бир жүктү дал ошол бизнеске бизнестин ыктыярына өткөрүп берсе бизнес адамдары аны билишет. Кантип кандай чыгым кетирсе болот, кантип киреше алса болот дегендейчи. Бизнес дегенде эле биз кандайдыр бир абстрактты нерсени түшүнбөшүбүз керек. Бизнес деген сөз ошо балыкчыдан баштап мен бардым ошол айылдардагы абалдарды ар бир үй бүлөдө айланып отурат. Үйүн актап, краскалап, боеп дегенде эшигинин алдында суу сеип дегенде даярданып отурушат. Анткени ошол күндөрү эки жолу бөлүп өттү да, элдер билип калышты. Бир жуманын ичинде өзүнө жараша киреше табышат. Сиз ошол биз кошуп талап коем, бүгүнкү ошол элдин тапкан келген коноктордун пайдасы да мына спорт оюндарына эле 2000'den aşık 3000'e yakın sporcular geldi. Madani işçilerine gelip duranlar var, başka konukları var. 10.000 görücü katışat, açılışında ile. Ondan başka da hoş olacağı da Kırçın'daki işçilerine katışat duranlar. Bağırdığı bir 5-10 tinden taş tapkıçı dağı elge bir top paydı. Ondan giyin. Mamleket kim diye. Buna 300 milyon akçanı korotup, yıl sayan uçun ötkörü olan giyin. Özü zaran yaşa atkanda degen de ben tol koşulam, tol emez. Eğer de biz cakşı sayı ödesek, biz akça korotuşuz gerek. Biz özümüzü tanışmamız gerek, özümüzü bildirişimiz gerek bu. Gelecekteki bizim turizm günü oturduğun buna salım. Bugün o şol 300 milyon salsak, yetten bir sürünün arkacılığı şol gele turgan payda da. İki ötkön, iki yol ötkön göçmenler oyunun paydası buna bugün günde bar. Ben ağa tolukkan doğuşun bar da aytılam. Sebebi de buna bugünkü bol oturgan göçmenler oyuna Arap mamleketlerinin kızı abdan çoğuydu. Hazır Kırçın'a бир эки ошол Араб Эмираттарынан келип аткан делегациялар өздөрүнүн шатёрлорун биздин үйлөрүн жанына куруп биз да ошого катышсак деп атышат. 100'ден ашык Араб мамлекеттин чоң-чоң коноктор келе жатышат. 4 жанагы Эмираттын 4 жанагы немеси областынын өзүнчө өзүнчө делегациясы келе жатат. Эми ушулардын баардыгы ошол келген киши биз мына туризмди өнүктүрөбүз десек, Сукөнүн жергесинде тем более. Значит, биз ушуларга кичине чыгашага барбасак кантөрөм бизди. Мына 25 жыл, 27 жылдан бери биз баягы сарптаган дүйнөмдөбүз, же болбосо тойду өткөрсөк өзүбүздүн деңгээлде өткөрүп алып, ичип-жеп басып кеткен күндөрүбүз да болгон. Кечирээс, ошол келечекке салым деп атасыз. Буга чейинки эки жолку өткөн оюндардан пайда зыянын мындай эсептеп көрдүңүздөрбү? Кандай болду? Пайдасы мен айтып атпаймын, пайдасы бүгүнкү күндөгү туризмдин өнүгүп баштаганы Кыргызстанда. Аны менимче эч ким тана албайт болуш керек. Мына биз азыр региондордо өнүктүрүү тармагында абдан иштерди жогорулатуу деңгээлинде 3 айдан бери мына мен ал жерде дагы өзүм ошол региондо өнүктүрүү боюнча президентибиздин указын аткарылышта мен ошол жумуш топту мен жетектеп атамын. Премьердин деңгээлинде, президенттин деңгээлинде бул маселелер бир топ талкууланды. Биз Караколго барып ошол Каракол шаарынын өнүктүрүү планын түзүп, программасын иштеп чыгып, азыр планын иштеп чыгып, азыр уже ал жакка вложение кылып, мамлекет тарабынан эмнелер жасайбыз, башка ишкерлер эмне жасаш керек, ошолордун баары түзүлүп чыкты. Мындай 20 бизде шаар болот Кыргызстанда. Биринчи этаптагыда анан Кыргызстан боюнча ошол маселе менен кетишибиз керек деп азыр иштеп атабыз. Ошол жерде бүгүнкү күндө Караколдуку. Эгерде биз мына эски биздин жанагы түшүнүк менен эле Ысык Көлдөгү туризм деп 2 айлык жайкы сууга түшүү сезонун эсептесек биз бүгүнкү күндө абдан жаңылышабыз. Ал ошол бир тармак эле болуп калды да. Ысык Көл бүгүнкү күндө ошол
жыл бою туристтерди кабыл алууга даяр деп айтсак да болот. Ошонун башкы кара колдогу мына кышы менен лыжа тепкендер, альпинисттердин жүргөнү, жайы менен баягы жайлоорго чыгып келип атканы, кара колдогу гостиницалар бүгүнкү күндө эч качан бош эмес да. Кечиресиз, ошол туризм өнүктү деп атпайсызбы? Ошол бир эле регион жөнүндө сөз болуп атат да бул жерде. Ысык Көл жөнүндө айтып атасызбы же башка? Эми азыр Ысык Көл биздики Кыргызстан боюнча алдыңкы деңгээлге чыкты десек болот да. Башка жактарда да бар, мисалы үчүн мына Алайдагы Лелимпиги. Бир топ жылдан бери дүйнө жүзү боюнча келишет. Мына биздин ушул эле чүйдөгү биздин тоолорго канча альпинисттер, мына мен өзгөчө кырдаалдар министрлигинде иштеп жүрүп, булар боюнча маалыматтарым бар болчу альпинисттер боюнча. Байкап жүрөбүз. Анан башка биздин мына Сары Челек, Арслан Бобко келгендер. Азыр мына былтыртан бери Өзбекстан менен абдан жакшы мамиле болуп калды. Өзбекстандан туристтер абдан көп келе баштады ошол жерлерге. Иши кылса биздин регион боюнча баардык жерлерде өнүктүрүүнүн маселеси бир топ жакшырып бара жатса. Рахмат. Манас мырза, сиз мына Кырчын жайлоосуна барып келдим деп атасыз эки жолу. Ошол көчмөндөр оюн уюштуруудагы быйылкы менеджментке кандай баа берип жатасыз? Эми аны оюндун жыйынтыгын көрүп туруп баа бербесе алдын ала билдиме деп айтыш кыйын. Бирок мен ички кандай дагы процесстер жүрүп атат дагы көңүл буруп кетким келет. Мына мен кечээ жакында Баткен жака барып келдим. Өмүрүндө Ысык Көлдү көрбөгөн кишилер көчмөндөр оюнуна барат элек деп тапкан тутканын топтоп даярданып жүрүшөт. Бул деген эмне деген сөз? Биз качан Россиядан же Казакстандан туристтер келет экен деп көз каранды болуп сырттан аңдып отура бербей, ички процесстер жандана баштады. Ички туризм өнүгө баштады. Бул Кудайдын кулагы сүйүнсүн дагы жакшы көрүнүш. Анткени ички керектөөчүлөрдүн саны, мүмкүнчүлүктөрү өскөн сайын баардык тармактарда өнүгүү болот. Ошонун ичинде өндүрүштө дагы, туризмде дагы, ресторандык бизнес болсун, мен ушул жагын белгилей кетким келет. Кубатбек мырза, быйыл ошо көчмөндөр оюнуна канча боз үйтүлгөн жатат? Негизинен биздин план боюнча биз 250-275 боз үйдү эсептегенбиз планда. Ар бир областка мурунку жылдары 25-30га чейин үйттүк эле деп ошондой шарт коюлуп, ар бир област келип баягы конкурстар бар, ошого катышалы деп үйтүлгөн. Быйылкы жылы биз аны кыскартып салып, областтарга 11ден гана боз үйтүгесиңер деп бергенбиз. Анан кээ бир мисалы үчүн Ысык Көл областына биз ограничение койгон жокпуз. Алар каалашынча тиге берсин деп. Анан бүгүнкү күндөгү ошол ушул тармакты иштеп аткан оргкомитеттин балдарынын маалыматына караганда биздики бир миңге жакын үйгө чыгып кетүүдөй болуп турат да. Мунун баары ошо жергиликтүү бийликтердин эсебинен болуп атат ошондо? Муну коомдук ишмерлер тигип атышат, жеке мындай ишкерлер тигип атышат. Алар суранып келип, бүгүнкү күндө биз эми баардыгына так мындай уруксат бере элекпиз. Себеби 29-ндан баштап туруп үй тигиле баштайт. Анан тескейбиз. Бирок ошондой тигебиз дегендер болот. Мисалы үчүн мына бир эле мен маселени айтып коеюн. Биз Кырчында жүрсөк ошол жерге барып атайын барышып бир Ал Атуу айымдары деген коомдук бирикме бар, уюм бар. Ошолор айтып атышат, биз 24 үй тигет элек. Бизге эместе жер бериле деп. Бир эле коомдук уюм. Бул окшогон эми бизде көп да мындайча. Демек акимдерге, айыл өкмөттөргө мажбурлоо жокпу? Андай мажбурлоо эмес, баягы сөзсүз түрдө тигесиңер деп биз 11 үйдөн ар бир областка 11 үйдөн бердик. 11 үйдөн тигесиңер деп. Себеби алардын орду бар, ар бир областтын орду бар, алар катышчу иш чаралар бар, конкурстар бар. Ошого катышыш керек алар. Милдеттүү түрдө тигилет. Милдеттүү түрдө. Себеби бизге жеткен маалыматтарга караганда азыр Ысык Көлдө бир боз үйдүн ижара акысы 160 миң сомго чейин чыкты деген сөздөр чыгып атат. Мамлекеттин эсебинен эмес да, ал ошол кайсы бир бирикме же болсо коом же болсо бирөө үй тигем десе ошол жерден алып туруп ташып берген. Ошол эле учурда боз үй тигүүгө милдеттендирилген айыл өкмөт башчылары, жергиликтүү бийлик башчылары ошол айласын таппай жүрөт деген да сөздөр чыгып атат да, ошо мажбурлоо жолу менен деген нааразылыктар чыгып атат. Сиз Манас мырза кандай карайсыз, ушул мажбурлоо жолу менен болуп атышы мүмкүнбү? Бул маселенин өзүнүн тарыхы бар. Мына Манас миң жылдыгын өткөргөндө анда тажрыйба жок болчу, элдин колунда мындай мүмкүнчүлүк жок болчу. Ошол учурда бүт өлкө көчүп келип боз үйлөрдү тиккен. Миң боз үй э? Миң боз үй. Өзүбүз катыштык, өзүбүз көрдүк. Адан бери бир топ алга жылып кеттик. Менимче Кубатбек мырза, ушул жанакы 11 үйдөн деп атпайсызбы? Боз үйдөн. Акырындап таптакыр мынын жокко чыгарыш керек. Анткени эл өзү, жанакындай коомдук уюмдар, жеке ишкерлер, Ысык Көлдөгү көпчүлүк үй бүлө келип боз үй коюп, өзүнчө кымызын сатып, сары майын сатып дегендей өзүнчө бир иш чара жүргүзгөнгө, иш тутканга жараулуу болуп калды. Болуп калды. Бул жерде бар, бирок муну өтө апорто айтпаш керек. Бул менимче азыр айттым го, жалпы эле өкмөт ушундай чоң маарекелерди, чоң чоң фирмаларды, мына
Кудайдын кулагы сүйүнсүн, чоң-чоң туристтик фирмаларыбыз бар, мүмкүнчүлүктөр бар. Ошолордун дагы каржы потенциалын пайдаланса боло тургандай. Азыр балдарыбыз англисче, түркчө бир топ чет тилдерди билишет. Ошол потенциалды да туура пайдаланып, мүмкүн болушунча өкмөттүн мойнунан жүктү азайтып, ошондо жанакы эл күмөн санаган айрым тендерден артынан келип чыккан зычуулар да азайат. Деги эле тендер маселеси биздин коомдун мындай бир ириген көйгөй болуп атат да, билбейм, дүйнөлүк традиция ушундай экен, бирок кандайдыр бир өзүбүздүн бир механизмдерди киргизсек болбойбу, тендерди аттап өтө турган жолдору барбы деген дагы ойлор туулат экен албетте. Кошумчалап коеюн, Манас мырза абдан туура айтты. Быйылкы көчмөндөр оюнунан кийин мына элге деле жетип калды. Кудай буюрса биз башка мамлекетке өткөрүп берилди атабыз. Кийинки оюнду ар бир 2 жылда эле ушул боюнча калат шарты боюнча. Бирок дагы бир сунуштар болуп атат. Азыр 6 жылда бир жолу сөзсүз түрдө Кыргызстанда өтсүн депчи. Мисалы үчүн быйыл өтсө, анан 2 жолу башка мамлекетте өтөт, үчүнчүсүндө кайра бизде өтөт. Бирок олимпиада сыяктуу биз азыр жанагы жобосуна жазып атабыз. Сөзсүз түрдө Кыргызстандан башталат ар бир оюн. Грециядан эмес олимпиада. Грециядан анын кайсы мамлекет болсо ошол жак кетет да. Бул жолу дагы биз ошондой эмесин түзгөнүн турабыз. Азыр буюрса ошол өтүп калса ошондой болот. Жыл сайын көчмөн ошол көчмөндөр оюну, мисалы үчүн кийинкиси кайсы бир мамлекетте болсо, башталышы Кыргызстандан старт берилет да, анан кийин барып ошол жерден өтөт. Андан кийин башка бир мамлекетке берет. Үчүнчүсүндө кайра бизге келет деп биз ошондой дагы сунуштарды иштеп атышат да азыр. Андай болуп калса 6 жылда бир жолу Кыргызстанда, калган убакта башка мамлекеттерде өтөт. Негизги көчмөндөр оюнунун башталышы же болбосо родинасы болуп ушу Кыргызстан калыш керек да. Негизинен ушундай шарттарды азыр иштеп атабыз. Анан сиз айткан жанагы маселе боюнча, бизнес чөйрөсүн пайдалануу боюнча, ишкерлерди пайдалануу, бул абдан туура. Мурунку оюндан кийин кээ бир маселелер каралбай калып, азыр ошол кырчында ремонт иштерин өзүңүз көрүп келдиңиз да, ошолорду кайра жасоого туура келип атат, жаңыртып жасаганга туура келип атат. Себеби дегенде оюн өткөндөн кийин ал жерден баягы бирөөгө өткөрүп берип мындай бир кажайым болгон эмес да. Анан азыр ошону бул оюндан кийин биз ойлоп атабыз, ошол бир мамлекеттик органга, может быть, ипподромдун балансын өткөрөбүзбү, же болбосо айыл өкмөттүн балансын өткөрөбүзбү, өткөрүп туруп ошолор аркылуу кайсы бир ишкерлерге мына этно тармагында бир иштерди алып барып аткан бизнесмендер бар да, туризм боюнча иштеген, ошолорго арендага берип коюш керек. Алар карап иштетип, ошол жерде иш чарасын өткөрүп, керек болсо өркүндөтө берсин. Анан керектүү учурда башка ушундай маселелерге пайдаланганга мүмкүнчүлүк болот. Биринчиден ошол жерден пайда табылат, андан ары экинчиден ошол жердеги инфраструктураны туура мындай сактап калганга мүмкүнчүлүк болот деп атабыз. Демек көчмөндөр оюнунун мындан аркы тагдыры дүйнөгө тарайт десек болот да, анда Кыргызстан буюрса 4-нчү оюнду өткөрбөйт экен да анда, э? Кудай буюрса. Азырынча белгисиз кайсы өлкө алары. Белгилүү болуп калды, эми бирок айтканга эрте. Бул кийинки оюнду өткөрөбүз деп даже араб мамлекеттеринен ушундай чыгып атышат, сурап бизге берсеңер деген маселелер чыгып атат. Эми азыр акыркы чечим кабыл элек, ал үчүн ошон үчүн мен айтпай турайын. Анан дагы бир маселе коомчулукту нааразы кылган. Мисалы көчмөндөр оюну деп эле ошол бүт бар ошол жака карап, мисалы үчүн мектептер жабылып ошол аймакта балким врачтар иштебей бүт бар ошол жака кетет деген маалыматтар, ошого дагы коомчулукта талкуулар көп да ошол боюнча. Ушул боюнча кандай оюңуз? Эми мындай да, бизде мына Манас мырза башында туура айтып кетти, биздин өзү кыргыз элинин менталитети конок тозуу дегенди биз баарын таштайбыз. Үйгө конок келгенде үй бүлөдө кээ бир баягы балдарын мектепке да жибербей бүгүн конок келет деген күндөрүбүз болчу турабы кыргыздарда. Ошон үчүн биз болгон күчтү мобилизация кылып, уят болбой конокторду тосуш керек да, тем более могул жогорку деңгээлде коноктор келип атат. Бул жагынан мүмкүн бирөөгө жакпашы мүмкүн, эми баарына жагыш кыйын. Бирок биз ушунчалык даярданып, ушунча каражат сарптап, убакыт сарптап ушуну өткөрүп, ушундай бир дүйнөгө тааныталы деп атсак, анда биз анча мынча маселеге кичине чыдап коюшубуз керек. Бул биринчиси. Экинчиси коопсуздук жагынын маселеси бар. Ал жагын да кароодо сөзсүз түрдө биз башка региондордон ошол күч органдарынын кызматкерлерин тартып келишибизге туура келет. Себеби коопсуздук маселеси эң жогорку деңгээлде болуш керек. Анан дагы суранып кетчү нерсе ушул жерде, ошол жердеги жакын аралыкта жашаган биздин жергиликтүү элдерден сураныч. Ошолор дагы өзүнүн жогорку деңгээлдеги маданияттуулугу менен тартиптүүлүгүн көрсөтүп, ошол элдерге жакшы мамиле кылыш керек да. Деги эле мен өзүм айтам мындай деп, Кыргызстанга келген турист менен ошо ишкерлерди
кыргыз үйүнө келген куданы кандай тосса, ошондой тосуш керек депчи. Ошондой мамиле болуш керек да. Инвестор, ишкер, анан турист деген маселендичи. Ошондо гана бизде өнүгүү болот дейм да. Манас мырза, мисалы үчүн мындан чоң иш-чаралар өткөн өлкөлөрдө эле көрүп жүрөбүз, олимпиадалар, башка чемпионаттар өткөн оюнда өлкөлөр көрүп жүрөбүз. Анда турмуш кадимкидей эле улана берет. Сиз кандай карайсыз? Бизде мисалы үчүн 10-сентябрга чейин көп ишканалар иштебей калат, мектептер жабык болот, ошол жагын турмуш токтоп калбайбы? Мектеп жабылбайт, ишканалар иштейт. Андай сөз жок. Андай сөз жок. Айттым го, биз ушундай чоң мааракелерди өткөргөнгө акырындап өсүп жетишип келе жатабыз. Айттым го, баякы 95-ші жылкы Манастын 1000 жылдыгы менен азыркы көчмөндөр оюндун татаалдыгы тең келет десе болот мисалы үчүн. А бирок бүгүнкү күндө эч ким жолдун боюндагы мектептерди сен ишиңди токтот же айылдарда айылдын күндөмдүк турмушуна бир жол тоскоол боло турган кандайдыр иш-чаралар көрүнгөн жок. Тескерисинче ошол накта көчмөндөр оюну өтө турган айылдар тескерисинче өздөрү даярдык көрүп күтүп жатканын өз көзүм менен көрүп келдим мен. Анан кийин бизде бир терс илдет бар өзүбүздөчү. Үйдө отуруп алып, кычы сүйлөп, наалып, нааразычылык билдирип келиңиздер, баарыбыз биз жаратмандык нукта жашап өтөлү бул төрт күндүк жалган дүйнөнү. Ар бирибиз аракет кылалы. Себеби бул жалпы кыргыздын улуттук намысы болуп эсептелет. Мындай чоң мааракелерди өткөрүп жалаң эле Кубатбек мырзанын милдети эмес бул. Ошондуктан мен бул пикирди ачык эле айтып кетким келет. Кубатбек мырза, дагы бир тактап койчу нерсе, сиз жогоруда айттыңыз, бул эми келечекке салым деп. Ошол өкмөттө ушул буга чейинки оюндардан оюндардын пайда зыянын бир конкреттүү изилдеген, анализдеген иштер жүрдүбү? Эми тиешелүү мамлекеттик органдар бар да, мына биз 4 ай болду өкмөткө келип, ушул өкмөттүн башында иштеп атабыз. Анан ушул иш-чараларга биз келгенде эле ушул 2-3 мамлекеттик долбоорго сайылып, ошону иштеп баштадык. Ошонун бири мына көчмөндөр оюн өткөрүү, анан могу саммит өткөрүү, ошо окшогон маселелердин үстүнөн иштеп атабыз. Анан мен азыр так маалымат айта албайм ал боюнча. Себеби дегенде сөзсүз түрдө кандайдыр бир ушундай чоң иш-чара жүргөндөн кийин аудиттер, аудиттик анализ же болбосо башка бир мындай текшерүү, мамлекеттен кеткен каржыны жыл сайын ансыз эле эсептөп алып атасын текшерүүлөр болот да. Анан экономикалык жактан канчалык пайдасы, бул оюн өтөрдөн мурун эле белгилүү болгон да. Биздин бирден бир эмне үчүн могул дүйнөлүк чемпионаттарды өткөрүп атышат? Жакында эле мына Россияда футбол канчалык каражаттар жумшалды, Азия оюндары өтүп атат, башка ушул сыяктуу, ким эмне тапса ушуну өткөрүп, өзүнүн мамлекетин элге таанытып, ошол жердеги достопримечательность же болбосо жакшы жактарын көрсөтүп, элди завлекать этсе ошонун аракетинде болуп атпайбы? Болбосо чоң чоң экономикасы жетишкен мамлекеттер эмне үчүн ошол оюндарды талашып атат? Бул биринчиден ошол элдин намысы, авторитети, экинчиден ошол элдин экономикасына түшө турган келечектеги пайдасы, ошол жердеге келгенде туристтерден келген кишилерден, коноктордон түшө турган пайда. Сөзсүз түрдө сырттан келген киши жок дегенде бир 500 миң доллар акча таштап кетет могул көчмөндөргө келгендер. Эгер башынан аягына чейин жүрө турган болсо андан деле көп болот да. Анан ушунун баардыгы эми пайда. Жок эле дегенде тамак ичет ошол киши ошол жерден, гостиницага жашайт. Анан азыркы иш чараны айтканда, мына биз мына жаңы эле мен маалымат алдым, бүгүнкү күндө 70 мамлекет болду. Атайын ошо командасы менен келебиз деген 70 мамлекет болду. Бул кээ бир элде сөз болуп атпайбы, ушул жерде студенттерди кармап эле табличканы өткөрүп атат деп? Андай абсолютно андай болбойт. 70 катышабы, 70, 50 катышабы, 50 катышат. Ошол канчалык так келсе ошонун баары катышат. Бул эртең эле билинет да, ал мамлекет эртең бир жерден жазып чыгышы мүмкүн да, биз команда жөнөтпөсөк деле ошентип чыкты деп турабы? Ал эмне уят болуп калабыз? Андай маселе болмош керек. 70 мамлекеттен келген эми баягы жок дегенде ошол бир 4-5 киши келсе дагы, ошолор барып жок дегенде жана телефонуна тартып аткан видеону көрсөтүп, ушу Кыргызстан деген мамлекет бар деп айтып турса, бул дагы биздин реклама да. Рахмат сиздерге, алкыш. Тилекке каршы биздин убактыбыз аяктап калды. Урматтуу көрөрман, биз күн өзөк программасында көчмөндөр оюнунун күнгөй тескенин бетме бет талкууладык. Талкуубузга биринчи вице премьер министр Кубатбек Боронов жана талдоочу айыл чарба ишчиси Манас Саматов катышты. Сиздерге алкыш айтабыз келип бергениңиздерге. Көчмөндөр оюнуна ийгилик, арышы кенен болсун. Саламатта калыңыздар.